Кандайсыңар, э, жөжөлөр? Жакшы. Бияк кайдаган билесиңер да азыр. А. Эмне чекчейсиң сен, э? Кандай анан? Ооба, жакшы, жакшы иштеп атасың, кыймылдап атасың мындай. Ну, баягы стройка болуп калып атат. Э, стройкаң эмнеге жетмек эле? Зейин KG деген жакшынакай жумушка орноштурган агентство бар экен. Катар, Кувейт, ОАЭ, сонун жактарга алып барып иштетет экен. Тамак ашың бекер, авиабилетиң бекер, жатаканаң бекер деген. Иштебейсиңби ошол жака? Эметпей экен, жакшы болмок экен. Жакшы болмок. Могу 23-сентябрь Ошто жолугушуу болот, 24, 25 Бишкекте жолугушуу болот. Баары жакшынакай кийинип алып, макулбу? Карындашым, таарынтпай элесиңби? Жок. Таарынтпа, таарынтсаң билесиң да. Көрдүм да моуну. Мону? Же могу менен жарат дебейинби? Жок. Жакшы элеби? Ооба. Жүр, машинең менен мени кафеге жеткизип койчу. 2001 эле чогулуп атабыз бүгүн.